Стамбулда турат. Ал жигит, эми көрүп атасыздар, күндү жашоо ушундай экен. Кечээ учуп келди эле, азыр гостиницадан чыгарбай койду. Өзү келип, баарыңыздар менен таанышып, баарыңыздар менен бир акыбалыңыздарды көрүп, үйлөрүнө чейин барып, бул машинаны дагы бүгүн заказ кылып койгонбуз, акчасын төлөп турган. Баардык нерсени туура түшүнгүлө. Анан кийин үйлөрүнө чейин барып, ошол жанагындай ооруп жаткандарды, жакырларды өзүм көзүм менен барып көрүп келейин деди эле, чыгарбай койду. Эми азыр саат 3тө кайра учуп кетет. Ошон үчүн канча жерден келди, канча миңдеген километрден келди, туугандар. Эржан деген, Эржан аби деген биздин досубуз болот. Ошол кишинин өтө чоң салымы бул. Буга чейин мына Садат эже да кабары бар. Мүмкүн болушунча эле баягы курман айттарда ошол жактан акча жөнөтүп, мына эми албетте башкаларга эмес, ушу Бакай атанын ичиндеги жакындарга колубуздан келишинче салымыбызды берип атабыз, жардамыбыздычы. Ошого ошо Эржан аби деген, Арзу деген келинчеги бар, балдары бар, Билал, ким дагы, Ислам? Эмирхан. Эмилхан? Эмирхан. Эмирхан, дагы ким эле? Унутуп атам. Үч баласы бар, келинчеги бар, өзү самолет минет, летчик, келинчеги мугалим, мектепте балдарга сабак берет. Ошондой эле өздөрүнүн эле ошол эле айлыгынан, тапканынан чыгарып бир үлүшүн дагы ушундай дүйнөдөгү, бул жердеги эле эмес, о Африкага барып дагы көп жардам берет да, мен аны менен тынбай байланыштамын. Анан кийин ошол жигиттин кичине ушу сиздерге, кыргыз туугандарга, мусулмандарга кичине жардам кылайын деген ниети бар эле. Ошол Эржан абиге жакшы дуба кылып коесуздар, бир дуба берип койсоңуздар, сиз берип коесузбу, жакшы чеченирээк дуба бергендерди жакыныраак тартып. Мен берейин. Эмес. Ушу азыркы Эржан аби. кыйын кырдаалда жакшыларга, жамандарга, баардыгына жардам берип аткан, согуп аткан Эржан абиге, анын үй бүлөсү, Арзу келинчегине, бала бакырасына биздин Бакай аталык ушу Бишкек ушул жерде Бишкек шаарынын Бакай аталык, Бакай Атада жашаган жашоочулардын атынан чоң таазим, чоң ыраазычылык, рахмат. Айланайындар аман эсен болсун. Алла. Ден соолуктары чың болсун, омин. Жеңе да сүйлөп коюңуз, жаңы чечен дуба. Омин. Эржан абиге бир дуба бериң, бала чакасына. Эржанга дагы Кудайым өмүрүн берсин, узун узун өмүр берсин, берекелүү өмүр берсин, берекелүү ырыскы берсин. Ушундай дайыма элдин керегине жараган жигиттерден болуп жүрө берсин, келинчеги менен, бала чакасы менен тынч болсун. Ушу баардыгыбыз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алла ыраазы болсун Эржанга. Үй бүлөсү менен бактылуу, бактылуу жашоону көрсүн эки дүйнө. Себепчилерди кара, так, тизме менен берип койсоңуз. Унун каяка, кантип алып кетесиз? Эмне кылып коюп? Сизби? Эмнеге кол койгула ар бирине, туугандар. Үйдөгүнү алып чыктыңарбы эле болду. Эржан аби, Алла ыраазы болсун, ташаккур эдермиз. Мына хадияларың эпсилер кетирмиш бурда. Мынакей. Кайсысыныкы? Мына арабаларга жүктөдү, эпсилер кетирмиш аби. Мына хадиялар кетти, эпсилер кетти. Бурда yana 5-6 тана инсандар калмыш. Бурда мына арабада пакеттер калды бу иншалла. Yani иншалла тамам этер, бир 30-40 dakika arasında tamam yeter mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 16, 17 tane insan kaldı inşallah. Ama insanlar ayvay köp oldu abi. Bilmiyorum ha, nasıl yetkizerimiz bilmiyorum.